Деп мына 10 000 доллар, ата, мына дагы 10 000 доллар, 20 000 доллар, ата. Бул келиниңиз топтоп койгон экен сизге, ата. Охо. Мына баягы калын, мына дагы, ата. Охо, бунуң чистыйбы? Чистый болот да, ата. Ушуга берди. Бул канча эми? Эми 40 000 доллар болду, ата, 570 кетет, ата. Охо, айттым ушу, сен куру келбесең керек дедим. Рахмат, айнала. Рахмат, айлала. Бул боло берет бизге. Боло берет, жаман жакшы болот деп, дагы сонун келин болот. Болбойт деп аттыңыз эле го, ата. Боло берет, эчтеке болбойт Бул эле. жылаң аяк экен да, төрөбөйт деп аттыңыз эле го. О, печкага 3 күн камап коюп, өзүнө келип калат. Өзү капкара неме экен, болот, айлана. Мына уйларга сыйынат экен, дини башка, тили башка деп аттыңыз эле го, ата. Ушулардын деле динине өтүп кете берет, боло берет сага. Ата. Эчтеке болбойт. Же өзүбүздүн эле кыргыздын кийимин кийгизип коебуз, болду. Ата, дагы бир нерсемге айтып коеюн. Мындай туура түшүнүң. О, Жанагы бул мындай малда мен любойун туура түшүнөм. Айтып. Баягы баласы бар деп аттым эле го. О, кыжалат болбо, сен деле менин балам эмессиң, кыжалат. Коюңчу, ата. Болот дедим го, сен кыжалат болбо. Болобу, ата? Болот. Бугачы өзүбүздүн кийимдерди кийгизебиз, өзүбүздүн ырларды жаттатып кой. Кайсы ырлар? Булар бийлей эле берет го. Бул кызыңыз, келиниңиз жакшы ырдайт, ата. А? Ырдайт. Мына уксаңыз, ата. Joşene kodeke, joşene kodeke bana. Жакшы ырдайт экен, бирок сөгүнбөй ырдашын айтып койгун. Ошуну көтүкей дейт. Жок, ата. О, ушундай ыр негизи. Болду, эй, биздин баягы кара жоргону үйрөтүп койгун, өзү да келип калат. Кара жорго. Кара жорго менен. Кеттик анда. В общем, коңшуларымдын крышасы кетип калсын. Анда бийлейбиз, ата. Кара жоргону. Эки жаш бактылуу болсун. Кетти анда кара жорго.